Тартпасам, мен жана эле качып кетем мен. Э, сен жантан бери видео тартып кетем. Аяктан тартып кетем. Өчүр машинаны. Машинанын ключу өчпөй атам, өчтү, от албай калат. Не, сен не? Я. Каяктан качып жүрөм мен могу? Э, байке. Бизде баары видеодо бар. Аты ар ким? Аты ар ким? Азамат. Сизге мыйзам бузуп жүргөнгө эч ким уруксат берген эмес. Тем более мыйзамды бузуп туруп, качып, башка адамдардын немесин, жашоосун рискке алып келгенге. Самат мырза, дагы бир жолу айтып атам мен сизге. Атам сизде. Силердей жарандарданчы, Самат мырза, мен жаман жададым да. Таптакыр мындай ответственность жок силердечи. Жоопкерчиликтен эмне экенин билбейсиңер. Азыр мен айтып атам, мен камерага тартып алдым деп атам. Азыр токто деп терезени түшүрүп. Азыр токто, капталма чыкты. Жок, ал эмес, РОВДнун алдынан токто деп терезени түшүрүп, хорошо деп сүйлөшүп, андан кийин эле баскан бойдон качып кеттиңер. Сен эмне кызмат кыласың? Кызмат кылбайм мен. Точно? Ооба. РОВД жака эмнеге келдиңер дедим. А эми магазинге келдим да эми. Сиз ошондо Покровканын РОВДсунан баштапчы, мындайынан тон айланып, жөн эле могу жерге чейин жөн эле мындай дем алып келдиңизби, эс алып келдиңизби? Жок, үйдө чыгып, жакта жер бар, ошол жактардан өтүп карап коюп келдим жактан. Э, Самат мырза, Самат мырза, эмне мындай? Жок, мен эми өзүңдүн артынан ошибкасын болсоң, өзүңдүн Жок. ошибкаңды мындай мойнуңа алып. Ошибка алганда, мойнума алганда Мойнуңа мен алып эмнени мындай. алышым керек мен, мисалы? Машинаны өчүрүп салачы. Өчпөйт экен да. Өчпөйт да ключу. Ачкычы. А балким угондогу машина, карабайсыздарбы? Номери жок, качып жүрсөңөр. Монтип качып жүрсө, мен муну басып мас экен дедим да, жанагынча адам жашоосу менен рисковать этип атат булчу. Э, ал жерде бирөөнүн баласы жүрөт дейт. Болду эмес, станция, андан кийин состоит деп. Скорее всего, сотрудник. Сотрудник эле качканына караганда. Сиз, Самат мырза, сиз сотрудник экениңизди өзүңүз эле айтасызбы же РОВД чыгарбы немен өзү? Сотрудник экениңизди өзүңүз эле айтасызбы? Жумуштан эмесмин азыр. Сотрудник эмессиз сиз, э? Азыр жумуштан эмесмин. Мен сизге конкретно сурап. Сиз сотрудниксизби, сотрудник эмессизби? МВДде. МВДде иштейсизби? Иә. МВДде Ооба. иштейсизби? Кайсы жеринде иштейсиз? Иә. Кайсы жеринде иштейсиз дейм? Азыр жактан Самат айтып берем мырза, да. кайсы жеринде иштейсиз? Жактан айтып берем азыр. Азыр сизге Жогорку Кеңештин депутаты кайрылып жатат. Мыйзам чегинде суроо берип атат сизге. Кайсы жердин сотрудниги болосуз? Жол коопсуздугунда. Иә. Жол коопсуздугунда. Толук жооп бериңиз. Жол коопсуздугунда иштейм. Толук жооп бериңиз дейм. А кого? Сиз түшүнүп атасыз да, мен сизге кандай суроо берип атканымды, туурабы? Ооба, мен түшүнүп. Толук жооп бериңиз. Ай, Самат, болгондо айтып бер. Ооба, жок, ошо иштейм. Жок, толук Бирок бүгүн жооп эме, жумуштан бериңиз. Мен эмесмин да. сизди бүгүн сурап аткан жокмун. Толук жооп бериңиз. Ким болуп иштейсиз? Жол коопсуздугу кызматында кенже инспектор болуп иштейм. Иә. Жол кызматында, жол коопсуздугу кызматында инспектор болуп, кенже инспектор. Мына кенже инспектор. Кенже инспектор булчу. Стробоскоп коюп алган машинасына. Качып жүрөт. Башта белги дагы эмес. Ошо өзүнүкү эмес машина. Номерлерин чечип алган. Сотрудник. Номери жок. Стробоскоп менен Мерседес үлгүсүндөгү унааны айдап жүргөн. Качууга аракет кылган, токтогон эмес. Анан кийин мойнуна да алган жок. Моундайынан Покровканын үстү менен айланып барып, ошол жерден 2-3 мектепти өтүп, азыр 5 мүнөт. 2-3 мектептин жанынан өтүп, элдердин эми биякта камерада бар, эми чаңдатып бүт айылдын ичинчи. А өзү сотрудник экен. Мына кейпиңер. Тийиштүү чараларды көрөбүз, жетекчисине билгизебиз. Бияк негизи УДУнун эмесинде, көзөмөлүндө. Откомандировать эттик бияка. Жок, эмнеге сотрудниктериңер мындай неме алып жүрөсүз өздөрүң? Сиз көчөгө наряд болчусуз, а? Жок. Биринчиден, эмнеге качат? Экинчиден, эмнеге качканын мойнуна албайт? Үчүнчүдөн, мен сотрудник экен, качып баратканда эле билгем сотрудник экен. Анткени только сотрудник ушундай нерсе кыла алмак да, башка кишилер кыла алмак эмес. Биякта жөнөкөй адамдарга силер андай возможность бербейсиңер. Номери тиги асты эме. Инспектор. Кассетиге кармабай калыптыр, ошондон түшүп калыптыр. Артыдагы инспектор. Экөө тең. Экөө тең. Анан стробоскопту да ошон үчүн салып алдыңызбы? Стробоскоп ал иштебеген деме ал. Жок, бирок барбы? Ал билбейт экен, ал машина токтоп атты. Инспектор, сиз эмне кылып жүргөнүңүздү да билбейсизби? Жок, сиз эме стробоскоп сурап Жок, инспектор, сиз эмне кылып жүргөнүңүздү да билбейсизби? Номериңиз случайно түшүп калган, стробоскоп бар машинаңызда, бир досуңуздун машинасын айдап жүрөт, сиз инспекторсуз. Сиз мыйзамдын представители сизсиз, урматтуу. Сиз башка водительдер нарушение кылса, ошол водительдерге айтасыз: «Э, токто, нарушение кылба», — деп. Урматтуу инспектор. Каякта турат машина? Көрдүңүзбү эми көзүңүз менен? Көрө, ооба, макул деп алгандан көрө, инспектор болуп мени менен спорт этип турасыз дагы эле. Өзүңүз кызматкерсиз.